Ассалому алейкум, Кыргыз жарнама YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн 3-август, Талас облусу, Талас шаарында, мал базарда. Азыр уйларды тартып беребиз. Колдон келишинче баардыгын ачык айкын тартып, сурап бергенге аракет кылабыз. Видеого лайк басып, каналга подписка болуп, комментарий жазып туруңуздар. Ассалому алейкум, байке, канча экен я? Канча деп атасыз? 150 торпогу менен, э? Торпогу ургачыбы, эркекпи? Эркек. Канчанчы тууту? Жетинчи. Жетинчи. Канча литр сүтү бар, балеке, азыр? 14-15 литр, э? 14-15 литр сүтү бар экен. Буягын тартып турбуз. Канча деп атасыз, байке? 135, э? 135. Канчанчы тууту? Бул согум. А, соңунга, э? Соңунга даяр экен да. Канчага чейин келди, байке, базар? 125 берип атат. А, бир 25ке, 30 болсо берет экенсиз, э? Жакшы соодаңыз болсун, байке. Канча достор? 140. 140. Канчанчы тууту? Үчүнчү. Азыркы сүтү барбы, жокпу? Иә. Сүтү. Асыбай да. Сой, э? Семиз мал. Семиз, сойгонго. Базар канча берди? Эртең менен 135 берген. Берген жок белеңиз? Аз болсо бересиз го дейм. Жок. А, булчу? Бул канча деп атасың? 115. Биздин эле карайлыктар турбайбы, э? Мисалы. Иә. Биздин эле карайлыктар турбайбы. Блогер боло аласыңбы? Ой, башта эле. Тааныбайсың. Жок, сиз тааныган жоксуң артыңыздан. Кийинкилерин таап беребиз азыр. Байке, бул көк канча экен я? 100 көк 20, 120. Канчанчы тууту, байке? Үчүнчү тут. Үчүнчү тууту. Канча литр сүтү бар, азыркы барбы? Жок, азыр байып кетти. Байып кетти уже. Болору канча? Айтыңыз болорун. 118. 118ге кетет, э? Эй, бүгүн көп болду. Ооба, сага каналымды кошуп коюш керек экен, э? Ооба, азыр келем, э? Ооба. Биякта ээлери барбы, я, байке? 115. 115тен. Канча, кайсылары сиздики? Бешөө. Мына бир жаштар өтүп калды, 2 жаш болуп калды, э? Жок. 1,5 жаштарбы? 115тен. 115 миң сом. Телефон номерди айтып койсуң. 707 82 85 85 85 92. 85 85 93. Мына бул жерде 5 баш. Болор канчаны айланат, байке? 100дөн болсо. 100дөн болсо, э? 100дөн болсо айланат экен. 1 жаш, 1,5 жаштын тегеректери окшойт да. 1 жашка да чыга элекпей. Бул жагын тартып көрөбүз. Канча экен, ассалому алейкум. Жаман жакшы айтышпайлы. Мен жидип берем. Бүгүш. Я, байке, канча экен буя? 100 берем. 130, э? Келе бас бас бер. Ата, 280ден 280ден гана берем. Алы, 280ден гана берем. Канчадан экен, байке? 110дон болот. 110дон. 110 000 сом дейт. Канча экен? 130 миң лира. Канчанчы тууту? Төртүнчү туут, э? Азыр сүтү барбы? Эмтип, а, боозбу, э? Болор канча? Негизи мындай эми. Канча болсо бересиң сен өзүң? Айтып. Жок, мен мындай эле соодалашып. 120 болобу? Э? 120? Э. Сурашыңыз. 120дан бир аз өйдөрөөк экен, э? Жакшы. Эмнеге чыгарып атасың? Ютубка чыгарам да. Канча экен, байке? 110. 110. Канчанчы тууту? Экинчи туут, төртүнчү туут. Экинчиси, наркысы төртүнчүсү. Наркысы канча, баасы? 110. Экөө тең эле, э? Экөө тең эле 110 000 сом. Ассалому алейкум. Канчадан экен? 125тен. Экөө тең. 125тен. Канчанчы тууттар? Бир. Экөө тең, э? 125 теңге. 125 000 сом. Канча экен, байке? 85 000 сом. 1 жаш боло элек бирок, э? Боло элек. 85 000 сом. Базар канчага чейин келди? 79га. Кызыккандар, мынакей ушундай экен базар баалары. Канча экен могу ак дарыя? Баасын айткан жокпу? Ассалому алейкум, канча экен? 75. Бука чарлар 75 000 сом. Базар канчага чейин берди? 72. 72. 75 болсо кетеби? Жана ылдыйраак жүрөсүз да. Жакшы, саудаңыз болсун, э? Канча экен баасы? 60. 60 000 сом дейт. Канча экен, байке? 75? 75 000 сом дейт. Канча дос, байке? 85 деп. 85. Базар канча берди? Базар 75 берди. 75. Эмне, эмеби? Ютуб. Ютубка чыгып. Биз тоже жокпуз да. Э, канча экен бунун, я? 65ке. 65 000. 60 болсо бересиң, э? Молодец. Э, канча ай ушул? 4 ай. 4 ай, э? 4 айлык торпокторуң 60 000 сом. Бияк кимдики экен, сиздердикиби? Ассалому алейкум. А, сиздикиби? Канча экен, байке? 62ден туруп. 62 000 сом. 62 000 сом. Могу канча ай, байке, ушулар? 5-6 айлыктар го. 5-6 ай, э? 5 ай тур, э? 5 айдан ары да. Базар арзаныраак, кымбатпы? Базар нормально. Нормально элеби? Мына соодаңыз болсун, э? Бул жагын тартып берели. Канчадан экен, я? Канча болду? 52ге кетти наркысы. А бунусун канча деп атасыз? 50 деп. 50 деп атасыз. 45 болду, кетет экен да? Билбейм, базар чечет. Базар чечет. Ата, канчага сурап келди? 45ке сурап. 45ке сурап атат, э? Бул жагын тартып берели эми. Жашыраактарын. Канча экен, я? 53. 53. 53 000 сом дейт. Эркек. 53 000 сом. Базар канчага чейин сурап келди? Башында 53 сураган. Берген эмес белеңер, э? Эми болсо бересиң. Соодаң болсо. Сиздикиби? Канча деп атасыз? Иә. 50 сурап. 50 сурап атасыз. Үчөө теңби? Үчөө тең. Эркек торпоктор 50 000 сомдон дейт. Соодалашат го дейм 50 000 сомго. Арзанбы, кымбатпы? Кайсы жакта кандай көрүп аткандар айтып койсоңуздар. Сиз канча деп атасыз? 50. 50 сурап атсың. 50 000 сом. Ассалам алейкум. Канча деп атасыз? 55. 55. Ушуну бериңиз. Канчага сурап атасыз? 52 сурап. Сиз 55 деп атасыз. Мен 54. 54. Ортодо 1000 сом мындай мындай кылып эле берип койбойсуздар. Ооба, бирөө ылдыйчы, бирөө өйдө көтөрүп койсун. Болду, эй. Мен соодаңыздар болсун. Мына кызы 50 деп атыр, мына кызы жакшы. Искусственно карап атат. Жакшы. Канча деп атасыздар я? 40. 40. Ургачыбы? Сиз эркекте канча деп атасыз? Эркек 55. 55 000 сом. 5 ай. Жок, сиздер эмес, мал тартасыз, байке. Ойлонбоңуздар. Эй. Канча деп атасыздар, байке? Ассалам алейкум. Канча деп атасыздар? 30, 35 деп. 30, 35 миң сом. Базар канчага сурап атат? 30га сурап атыр. 30га. Бул бир ай болду, боло элекпи? Болду элек, 20 күн болду. Могу бир ай болду. Жакшы соодаңыз болсун, э. Канча деп атасыз? 33. Ургач, э? Ургачы 33 000 сом дейт. Базар канча сурады? Базар канча сурады? 30 сурады. 30га берген жоксузбу? Канча деп атасың? 6. 36. Ургачы? Ургачы. 36 000 сом. Канчага түшүп бересиң? Айтчы, болорун. Мына. 31 болор, э? 30 000 сомго берет экенсиң да, кыскасы. Молодец. Молодец. Канча деп атасыз? 25. 25. Бир ай болду, боло элекпи? Ашты, э? Бир айдан ашыптыр. Кыргыз жарнамадан YouTube каналга чыгарып, наркынызы? 40. 40 000 сом. Искусственный беже? Искусственный. 50 000 сом дейт. 70 миңге сатканбыз. 4 ай болгондо, э? Жакшы, 3 чоң айдан кийин өлөт, кетет да. Чоң Эме да, болуп өзү да, энеси дагы. Тетиңде эле аласыңар, өспөйт алып, эч кандай деле болбойт да. Сатып жакшы баксаңар, сонун эле болот. Жакшы соодаңыз болсун, эжеке. 50 000 сом дейт. Канча экен? Канча деп атасыздар? 30 000 сом. 2 ай барбы буга? Э? Ургачы 30 000 сом. Канча деп атасыздар? Алейкум. 75, 70. Базар канча берди? Берилекпи? Кечирээк келдиңерби? Жаңы. Жакшы соодаңар болсун, э? Канча деп атасың? 60, бул 50. Бунун 50. Э? Бул 50. Наркың 60. Болору канча эми? Булар, бул 55, бул 45. Бул 45. 5000ден түшүп бересиң. Ооба. Жакшы, молодец, соодаң болсун, э. Ассалому алейкум. Канча деп атасыз? 65? А, 45. Ургачы, э? 45 миң сом. 45 миң сом. Канчадан деп атасыз, байке? 35 миң сом. Подряд элеби? Я. Мен тартпай бирок. Жок, байке, мен вообще сиз аяка вообще кызык эмесмин. Эл малга кызыгат, айтыңызчы жүзүнө. Бул 35 миң сом, э? Наркыңызы? 26. Кичинекей 20 миң. 26. 26 миң, э? Бунуңузчу? 33төн, э? Жакшы, соодаңыз болсун, байке. Канча деп атасыз, я, байке? Канча деп атасыз? Я. Жок, мындай сурап, кызыгып тартып жүрүм. 58. 58 миң сом. Базар канчага чейин? Базар канча берди? Жакшы бергеничи? Жакшы берген. 5ке чейин. 5ке чейин, э? 5, 50ге чейин. А, 50ге чейин, э? Жакшы. 52, 53 болсо. Жакшы, соодаңыз болсун. 58 миң сом. 58 деп атсың да? Болору канча эми, канчага бересиз? Канча айт сен. 50 болсо кетет экен да. Арзан болуп калабы? Бунун канча деп атасыз, буну? Бул 55, э? 55 миң сом. Бул 53 болот, э? Жакшы, соодаңыз болсун, э? Канча деп атасыз? 61ден бердем деп атам. 61 миңден, э? Базар канчага чейин сурап келди? 59. 59тан, э? 60 болсо берет экенсиз да, э? Буюрса. Мына ушундай экен, туугандар. А, соодаңыз болсун, байке. Бул жагын тартып көрөйүнчү, мына жакта уйлар бар экен. Уй канча экен, я? 140. 140 миң сом. Канчанчы тууту? Канчанчы туут? Бешинчиси. Азыркы канча литр сүтү бар? 17, 18. 17, 18. Телефон номериңи айтып койсуң. 504. 504. 27. 27. 37. 37. 17. 17. Ушул уйга кызыккандар болсо, чалып, телефон номерин алып, чалып сүйлөшө бересиздер. Сиздердики канча деп атасыздар? Иә. 150. 150. 150 миң сом. Ургач, эркек ургачыбы? Ургачы, э? Музоосу ургачы. 150 миң сом дейт. Эже, канча литр сүтү бар? 8-9 литр, 10 литрден аша. 10 литрден ашпайт, э? Чын эле айтыш керек. Ооба, туура, туура. 10 литрге, 10 литрге жетип жетпеген сүтү бар дейт. Ооба. Бакталар толтпойду. Бул жактан тартып берели. Канча деп атсың? 160 деп атсың. 160 000 сом. Торпа ургачы, эркекпи? Ургачы. Канчанчы тууту? Азыркы канча литр сүтү бар? 14, 15. 14, 15 литр. Телефон номериңизди айтып коюңузчу. 708 01 54 54. Болуп, кызыккандар болсо, чалып сурай бересиздер, э. Канчадан экен? Я. Канчадан деп атасың? Торпогу менен 110 деп атам. Торпогу менен 110, э? Торпогу канча неме? Ургачыбы, эркекпи? Ургач. Ургачы. Наркыңызчы? Муну канча деп атасыз? Муну 70 деп атам, түшүп берем. Саат. Бул эмне, торпогун сатып жүргөнсүзбү өзүнчө же кандай? 70 000 сом, э? Бунуңузчу? Муну 80 деп атам. 80. Кеми бар. Азыркы канча литр сүтү бар? Азыркыга? Мунун Ha. 9, 8. Тигиникичи? Тигини канча литр сүтү бар? Мунуку Ооба. Мунуку 10 литрден кем жок. 10 литрден кем жок дейт. А, жакшы соодаңыз болсун, э. Биз да бул жакта тартып бергенге аракет кылабыз. Желин баш эле айтып турбайбы, кандай мал экен. Канча деп атасыз, я? 135. 135тен. Ушул экөөбүздүкү. Экөөдөн тууган. Болсо канча убакытта тууйт дагы? Мынау бүгүн эртең туат. Тектеренип туруп даже тууп коебу. Бунуңузчу? Бул бир жумадан кийин туат. Бир жумада тууп калат, э? Экөөнүн тең эле 130тан сурап атасыз. Кеми болот. Кеми. Болор канчага айланат? Буйруганын беребиз. 120, 125 айланат экен да. Жаңы тубайындап калган уйларды издегендер болсо, телефон номерин алып беребиз. Телефон номериңизди да берип койбойсузбу? Иә. Телефон номериңизди. Сатабыз да малыңызды. Сатабыз дейсиң. Номерим 705 705 95 12 51. 95 12 51, э. Уйга кызыккандар болсо. Муну каяка жөнөтүп атасың? Бул ютубка чыгарам да. Таласта коюпчу. Сиздин номериңизди жазып неметип коебуз, айтып коебуз, анан көргөндөр ошол жака чалып, может, ушул жактан өтүп кетет малыңыз. Мүмкүн. Мейли, рахмат. Канча деп атасыз? 150. Торпогу менен, э? Торпогу ургач, эркекпи? Эркек, э? Канчанчы тууту азыр? Үчүнчү тууту. Торпогу менен экен, 150 000 сом дейт. Канчага чейин болсо бересиз? 45 болду. 45 болсо, э? Мынакей, туугандар, колубуздан келишинче тартып бергенге аракет кылдык. Сиздер менен Кыргыз жарнама ютуб каналы болду. Видеого лайк басып, комментарий жазып, каналга подписка болуп туруңуздар. Просмотр жакшы эле кетип атат, бирок каналга подписка азыраак болуп атат негедир.